3 күндөн бери биздин университетте болуп жаткан конференция, бул аябай заман талабына, учурдун талабына дал келген конференциялардын бири. Ушул конференция уюштуруп аткан таалим форумдун жетекчилерине, жалпы жамаатына мен ыраазычылык билдирип кетем. Себеп дегенде, 3 күн ичинде канчалаган мугалимдерди, окуучуларды, студенттерди, аспиранттарды, магистранттардын башын бириктирип, жалпы 3-4 мамлекеттин ичиндеги билим жаатындагы кызыктуу санариптик усулдар менен, тажрыйбалар менен бөлүшүп атат. Биз да, Борбордук Азия Америка университетинин жалпы жамааты, өзүбүздөгү ийгиликтүү тажрыйбалар менен, практикалар менен бөлүшкөнгө аракет кылдык. Менин жалпы оюм ушул: ар бир университетте, ар бир жанагындай мекемелерде болуп аткан ийгиликтүү санариптик долбоорлорду чогуу биргеликте улантсак деген чакырууну айткым келет. Себеп дегенде, пандемия учурунан бери бүгүнкү күнгө чейин ар бир университетте, ар бир мектепте, мекемеде ар кандай ийгиликтүү тажрыйбалар болуп өттү. Бирок ошонун баардыгы кандайдыр бир учурда чаргайынкы болуп калды, ар ким ар каякта болуп калды. Ошондуктан ошолордун баарын башын бириктирип, жалпы республикабызга ар бирибиздин өзүнүн ийгиликтүү жанагындай тажрыйбабыз менен бөлүшсөк, балким, кийинки жаш муундарга кийинки жылдардагы билимдин сапаты, билимди берүүдөгү санариптик жанагындай технологиялардын, инструменттердин жардамы биз үчүн аябай көп пайдасы тиет деп ишенем. Ошол менен бирге билим берүүнүн сапаты да алда канча жоголуп, алда канча сапаттуу болот деген толук ишеничтемин. Катышуучуларга жана уюштуруучуларга чоң ийгилик каалайм.